Барам деген такыр оюмда жок болчу, чакырык менен барып калдым. Элге бир жардамым тиер дагы мындан да кеңирирээк деген максатта аттандым. Анан Кудайыма шүгүр, ошо элимдин колдоосу менен, шайлоочуларымдын колдоосу менен утушка ээ болуп, азыркы учурда депутаттык милдетимди аткарып атам. Шаардык кеңеште деле аябай атаандаштык жогору болду десем, жаңылышпайм. Себеби мен өзүм атаандаштарымды көрүп туруп, өзүм дагы неме болдум да, мындай коркуу сезими пайда болду. Мен ушу эми ал жерде завуч бар, ал жерде элге алынган врач бар, иши кылса мындай элге таанымал адам көп болду да. Анан мен китепканада эле иштесем, анан мен кандай өтөт болдум экен деп ушундай ойлодум. Анан чындыгы, бул бир башкача сезимди пайда кылат экен саясат деле, жоопкерчилик күчөйт экен. Анан чын эле мындан ары өзүң эле өз арбайыңды сого бербестен, жалпы элдин дагы көйгөйүн көтөрө билгенди дагы ойлонуп калат экенсиң. А мынча шайлоого аттанып, мынчалык жеңишке жетишкенден кийин эми кызмат эл үчүн деп аркалап калат экенсиң. Кызматым эл үчүн депчи, милдетим элдин ишеничин актоо болду меники. Стереотиптер болот, себеби аял очоктун жанында, үй бүлөнүн кашында эле болбойбу, бул саясатка эмнеге келет, орду үйдө да деп. Мен бирок ал маселеге, андайга кошулгум келбейт. Себеби аял үйдө балдарга мейирман эне болсо, сүйүктүү жар болсо, ошону менен катар эле коомдо дагы зор күч берет да аялдар. Себеби көптөгөн жерлерде, көптөгөн азыркы учурда негизи жер жерлерде социалдык маселелер, социалдык көйгөйлөр өтө көп. Ошол көйгөйлөрдүн баарын аял эне катары жүрөгү менен сезип, көзү менен көргөндөн кийин ошол маселени чечкенге аракет кылат экен. Үйдө кээде жетишпей калганда менин ордумду балдарым жасап коюшат. Үйдө аз эле учур болуп калат, себеби деген эртең менен 9да жумушка кетсең, ошону менен 6да келесиң. Келип эле кечки тамагыңды ырастап, тамагыңды берип, анан касан аягыңды жууп жаткан чакта эле уже аз эле убакыт өтөт. Аны менен жатып каласың деле, кайра эртең менен балдарга завтрак берип, өзүбүз тамактанып алып эле жумушка. Жаңы депутат болгондо балдарым үйдө күтүп атты. Мен өзүм тиги участокто болдум, жолдошум экөөбүзчү. Анан жолдошум машина менен күтүп турду. Анан эле баягы эме чалды да, өзүм бир кысыктай болуп кеттим, мындай же сүйүнгөнүм билинбейт, же неме кылганым билинбейтчи. Анан бул жанымда болчу да, бул короодо болчу, китепкананын. Анан мен чуркап чыгып эме дедим: «Нурлан, тиги мени чакырып атат штабка депчи, өттүң деп атат, өттүң деп атат», — дедим да. Десем эле: «Чын элеби?» — деди. Анан чакырып атат, болсоң деп эле муну айдатып бардым да. Анан бул деле бир мындай башкача акыбалда болду, бирок эме сүйүнүч болсо керек, кантип болбосун. Болду десем, сүйүнүч болот эле экен, жакшы эле болду. Каалоо тилегибизди айттык, өтүшүң деп. Балдарым да сүйүндү. Жоопкерчилик дегендей, мамам эмне дейт, атама сөз тийбесем деген сыяктуу болот. Өзүңдү кармайсың да учурда. Айымдар жоопкерчиликтүү болгондуктан бизге көптөгөн жоопкерчиликтүү иштерди бизге тапшырат. Себеби айымдар ошол берилген тапшырманы өз учурунда жана так, даана аткарганга аракет кылабыз жана аткарып да келебиз. Бул айымдарга карата көптөгөн стереотиптер бар. Мисалы, аялдын орду үйдө деген көп сөздөр айтылат, бирок аны учурда ошо өзүңдүн ишиң менен көргөзүп туруп жеңсең болот.